Калыгул атадан кечигип келген насаат. Батасыз калаар элиңер, балыксыз калаар көлүңөр, корголсуз калаар корооңор, кол сунбас жолдош жороңор. Ичегин калаар ичкерип, ийгилик тураар кеч келип, санаасы бузук эл келер, салт санаа айткан тергелер, жегене таза жерилер, жериңди четтен кемирер, учкундан мурун өрт кетер, улуудан каада салт кетер. Казанга салбай аш бышаар, кагазсыз элиң кат жазар, ширеңке чакпай от жагар, шилбилүү төрүң бош калар, тоолоруң калаар топосуз, сок билек калаар сокусуз, үйлөрүң болоор үч кабат, эшигиң болоор беш кабат. Көңүлүң өрүгүп тынч албас, өксүсөң эч ким кылчайбас, түбөлүк көрөр жашоосун, түз жолго салбас азоосун. Тыя албай калаар катынын, каттабай калаар жакының, тең ата болоор жаш кары, тебилип калаар баштыгы. Уят деп айтсаң күлүшөр, улуулук наркы чүрүшөр, казына башчың шум болоор, кагаздай аппак ун болоор. Чегиртке басаар жериңде, чет жерлик табаар эбиңде, куюгаар журтуң адашып, кул-кутан бийик талашып. Кылычың ташка чабылар, кытайлар каптап жабылар, саламың айтаар ийилип, саадагың жоңго түйүлүп. Аралай чабаар элиңди, акырын бузаар тегиңди, алгоолоп жүрүп жол салаар, ары тур десең кол салаар. Жараксыз келип багынтаар, жарлыгын төшкө тагынтаар, жараткан теңир кайда деп жасалма бутка табынтаар. Карагай кайың кыйылар, качанкы демиң тыйылар, калпагың башка кие албай, кайран журт ташка сыйынар. Кашыкка сузган кант берер, кантыңа кошуп дарт берер, капарсыз жүргөн күнүңдө карт кытай бир күн мант берер. Тоңдурбас кышта тон берер, тонуңа ороп шор берер, тоо ташың басып алганга тоң кыргыз колго оң келер. Чочконун майын эритер, чокунтпай туруп жегизер, чочунбай бирге бололу, чок өскөн элбиз десеңер. Кадуулап алтын табышар, каймагын калпып алышар, канатташ элбиз баштан деп калп эле тилин жагызар. Кылтылдап кирер койнуңа, кылтагын илер мойнуңа, кызыкпа, журтум, кызыкпа кытайдын кытмыр оюнуна. Ашың жок болсо ачка бол, алдыңдан изде башка жол, алданбай кара курсакка, ачылбай турган капка бол. Кытайдын айттык баянын, кылыгын журтка жаямын, кылычсыз калбай кырылып, кылымдын көргүн аягын. Кыргызы муккун ойгонуп, кыргыздын берген аянын.